Бисмиллахи рахмани рахим. Алхамдулиллахи вассалату вассаламу аля расулилля. Ааламдарды жоктон бар кылган кудурет күчтүү Аллах Таала чексиз шүгүрлөр айтайлы. Анын сүйкүмдүү кулу Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламга саламдар жана салаваттар айтайлы. Буюрса, сабагыбызды улайбыз. Өткөн кечеги сабакта биз эмне алты негизги вазындар бар деп айтканбыз, э? Суласи мужарраттын алты негизги вазындары бар деп айтканбыз. Анан алардын ичинде эмне, ушул тогуз болуш керек эле, бирок үчөөсү колдонулбайт, ушул үчөө колдонот дейбиз. Мисалы, насара янсуру, дараба ядрибу, фатаха яфтаху, алима я'ламу, хасуна яхсуну, хасиба яхсубу болуп, ушундай болуп колдонот дегенбиз. Андан кийин биз мудорилерди кантип жасоону, мудорилердин нафий бөлүмү кандай болот, нафий хал, нафий мустакбалды кандай кылып нафий кылабыз жана мажхулдарды кандай кылып нафий кылабыз, ошолор боюнча сөздөр болуп, сиздерге тапшырмалар берилген. Эми биз алтынчы сабакка келип жеттик. Алтынчы сабакта биз ошол нафий боюнча сөз кылып жатабыз, э. Алтынчы сабакта нафий боюнча. Нафийдин канча түрү бар деп эдик кечээ биз? Нафийдин фейл мудорилерге келүүчү нафий харфтарыны кечээ биз төрт, бешөө деп айтканбыз, э. Ма, ла, лан, лам, ламма деп айтканбыз. Кечээ ошонун экөөсүнөн муну өттүк. Бул халга келет, бул мустакбалга келет деп айттык, э. Эми бүгүн, буюрса, ошонун лан менен келгенин өтөт экенбиз. Фейл мудоринин лан мүчөсү тамгасы менен терс маани берүүсү. То есть фейл мудори, мисалы, яфалу десе, не ал аткарат же болбосо аткарып жатат деген маани берет экен. Эми ошонун баарына ланны коюп койсок, лан яфала болот. Эмне, бул аткарган эмес, э, же болбосо такыр аткарбайт деген ушундай маани келип чыгат. Эми караңыздар, мудори лан менен терс маанини берет, эгер музоринин башына келсе дейт. Эмне экен? Эгерде мудоринин башына ушундай лан деген харф келе турган болсо, лан деген бул тыюучу, нафий кылуучу харфтардан, анда эмне болот экен? Мудори бул терс мааниге айланып кетет экен, э. Лан келер чактын маанисин кайтарат. То есть эмне экен? Учур чак эмес, бул келер чакка айтылынат экен. То есть аткарбайт болуп өзгөрүлөт экен, э. Анан таакид, бекемдөө менен биргеликте жана анын акыркы аракетин насып кылат экен. Бул жерде үч нерсени билиңиздер. Лан келсе, бул эмне экен? Келер чактын маанисин берет экен. Анан албетте терс кылат. Аны менен кошо бекемдөө, э. Мисалга, ла яфалу десе, ал эме аткарган, аткарбай жатат же болбосо аткарбайт деген болсо, ла аткарбайт, э, келечекте. Лан болсо такыр аткарбайт, такыр бекемдеп, э, вообще аткарбайт, мына күчтүүрөөк кылып айтат. Мисалы, анда бирөөгө, балаңызга айтышыңыз мүмкүн да, э, мектепке барбагын бүгүн, же болбосо бүгүн талаага чыкпагын, же бүгүн ойнобогун, бүгүн телефонду көп көтөрбөгүн деп айтышыңыз мүмкүн. Бул мына жөнөкөй эле. А бирок өтө жиңиңиз келгенде же болбосо өтө катуу бекемдеп айтканда эмне дейсиз? Муну такыр ойнобогун, такыр бүгүн мектепке барбагын же бүгүн такыр мектептен калтырбагын, бул жылы сен такыр сабакты калтырбагын деген сыяктуу ушундай кылып күчөйтүп айтасыз. Ошол күчөйтүп айтканда эмне экен? Бул лан менен болот экен, э. Эми жана дагы мунун үчүнчү иши эмне экен? Фейл мудорилердин аягын насып кылат экен. Фейл мудорилердин аягын насып кылат дегенде баягы эле эреже, туугандар. Аягына эч нерсе кошулбаган фейл мудорилер болсо, насып кылат деген бул жерде ам кылып айтып жатат. Аягын фатха кылат, э. Аягына карасаң, мынакей, могу бешөө да: яфалу, тафалу, тафалу, афалу, анан нафалу болот, э. Берки афалул хамса дегендер бар. Афалул хамса деген мынакей, могул бир, эки, үч, э, төрт, беш, алты, жетинчиси кана? Яфалан, яфалуна, тафалани, тафал, мына тафалина, могул жетөө. Ушул жетөөнү афалул хамса деп коет. Негизи бул жерде могул экөөсү окшош да, мынакей. Үчөөсү дегени мону тафалани, анан мону тафалани, мону тафалани, үчөө окшош, э, үчөө окшош болгондуктан бир эле эреже колдонот. Ошондуктан үчөөнү кыскартып бирөө кылып айтканда бешөө, өзү негизи жетөө болуш керек. Экөөсүн алып тастасак, эмне, бешөө болуп калат, э. Ошол ушул беш нерсени дагы эмне насып кылат ланчы болгону. Насыпта ал жакта эмне, насыптын кээ бир аламаттары колдонулат, э, фатха коюлбастан. Балким, эмне, бул харфтар менен насып болгондуктан мунун кээ бир өзгөчөлөнгөн аракеттер берилет же болбосо өзгөчөлөнгөн эрежелер колдонулат. Ал кайсыл эреже? Афалул хамсалардын насып абалдары эмне, нундун түшүп калуусу менен болот, э. Нундун түшүп калса, биз эмне деп билет экенбиз? Булар насып болгон учуру деп билет экенбиз, иншалла. Түшүнүктүүбү? Анда эмесе кеттик. Мисалы, лан яфала, эч качан аткарбайт дейт. Жана акырында нун болгон сыйгалардын нундарын түшүрөт. Нун болгон деп азыр айттык, могул бешөөнүн акырына сыйганы түшүрүп коет. Ошондо лан яфала, лан яфалу, лан тафала, лан тафала, лан тафалу, лан тафали, лан тафала болуп калат. Ошол нундар түшүп калуусун насптын белгиси болот бул жерде. Сыйгалар нунан түшүрөт, бирок эки жам муаннастын нунун түшүрбөйт. Лан яфална, лан тафална деген. Натыйжада булар эмне экен? Нафи таакид билан деп аталынат экен. Лан менен келсе эмне экен? Нафи таакидин билан деп аталынат экен. Могул жерде феилдерде эки өзгөчөлүк бар. Феил мудорилерде эки мабни болгон эмне экен? Эки мабни болгон сыйга бар, ал эч качан өзгөрбөйт. Башына лан келсе дагы, лам келсе дагы же болбосо ламма келсе деле. Ал кайсыл экен? Муаннастардын жамы. Муаннастардын жамы деген кайсыл? Мынакей, яфаланна, мына жам болуп жатпайбы? Жам муаннас болуп жатат, бирок гоиба үчүн. Анан яфална деген, кечиресиздер, тафална жам муаннас болуп жатат, көрдүңүздөрбү? Ушул эки сыйга эмне экен? Өзгөрбөйт. Мунун башыга лам келсе дагы, аягынан түшүп калат, түшүп калбайт. Башына лам келсе да, башка да келсе да, кудум ушинтип айтыла берет, бул эч качан өзгөрбөйт. Лан яфална, ла яфална, ма яфална деп айтыла берет буларчы. Ошол сыяктуу эле тафална дагы ушундай. Ушул эки сыйга эч качан түшпөйт. Неге? Себеби бул нерселер мабний деп коет араб тилинде, эч качан өзгөрбөйт бул нерселерчи, ошол себептен. Андан эмесе мунун сыйгалары мынакей мындай болот экен. Лан яфалу болуш, яфалу эди да бул башындачы. Мынакей, карасаңыздар, мына аягы доммо болуш керек болчу, бирок биз айттык, лан деген сөз аягыны насып кылат дедик, аягыны фатха кылат дедик. Ошондо мындай болду: лан яфала болду. Лан яфала аягында бул экилик сан болгондуктан, мунун нуну түшүп калды. Лан өзү яфалуна эди, бирок лан келгендиктен аягына нун түшүп калды. Лан яфалу, бул афалу хамсаларга кирет. Лан тафала, лан тафала, лан яфална, бул баягы биз айткан жам муаннас болгондуктан, бул эмне? Бул мабни, эч качан өзгөрбөйт. Лан яфална, лан тафала, лан тафала, лан тафалу, баягы маанилери ошондо. Мужской родко иштетилген бул үчөө мужской родко, калганы женский родко жана башка мухотаб мухотабка, жамы жамга, эмеси эмеге, غائبтики غائبке, мутакаллимники мутакаллимге. Лан тафала, лан тафала, лан тафалу, лан тафали. Могул жерде дагы нун түшөт. Бул эме муаннастын вахид, бир эле жекелик санга колдонот. Бизге айткан жам муаннастар, жам муаннастардын экөөсү, мына экөө түшпөйт. Жам муаннас эки жерде эле келет да: ғаибада, анан мухотабада келет. Ал эми мутакаллимде болсо жам муаннас келеби? Жам муаннастын сыйгасы өзгөрбөстөн келет, нафалу деп келет, болду, ошондой эле. Ошол себептен лан, мынакей, лан тафална, бул дагы эме жам болуп жатат, ошол себептен. Андан кийин лан афала, лан нафала, аяктары эмне болду? Фатха болду, ал эми мансуб болду мындайча айтканда. Сабак түшүнүктүүбү, иншалла? Мажхулдары ошондой эле. Жам музаккардачы? Жам музаккардын аягына нуну түшөт. Гайыпта. Неге дегенде, Гайыпта. Афалул хамсалардан болгондуктан. Афалул хамсалардыкы эмне экен? Яфалани, яфалуна, тафалани, тафалуна, тафалина. Ушул беш түрдүү этиштин аягындагы нундар түшөт. Качан? Насып болгондо жана жазым болгондо. Мындайча айтканда, биз кечээ нахвиден дагы айтканбыз, сиз Чечимжан эже нахвиде да барсыз да. Афалул хамсалардын насып болгон абалдары эмне менен болот дегенбиз? Харфтардын түшүүсү менен болот деп айтканбыз. Эми нафи мустакбал мажхулун таакидан билан. Мустакбалдын, ошол феил мудоридин мустакбал, феил мудоридин нафи болгон. Нафиде кандай экен? Таакид болуп, то есть мындай күчөтүлүп тосулунган нерсе, күчөтүлүп тетири мааниге айлантырылган мажхулдарды нафи кылуунун жолу мындай экен. Ал эмне? Баягындай эле биз биринчи феил мудоридин мажхулдарын өзүн коебуз, башына лан тамгасын алып келебиз, аягын эмне кылабыз? Мансуб кылабыз. Аягын мансуб кылганда мансуб эки түрдүү болот: бирөөсү аракеттер менен, бирөөсү тамгалар менен. Аракеттер дегени төртөө. Ал аракет дегени негизи төртөө болуп эсептелинет. Кайсы ал? Фатха, домма, касра, анан сүкүн. Ушул төртөөнү аракет деп аталынат араб тилинде. Бирок насып болгондо аракеттердин ичинен бир эле фатха менен насып болот дайымачы. Ал эми тамгалардан да, тамгалар да төртөө. Ал кайсыл? Алиф, вау, я, нун. Ушул төрт тамга менен эмне эмелердин. Тамгалардын аяктары өзгөрөт эроптолунгандачы. Бирок насып үчүн бул жакта бизге үчөөсү гана иштетилет. Бирок бизге тиешелүү болгон азыр бул жакта эмне? Бирөөсү гана. Ал кайсы эмне? Нундардын түшүп калуусу. Кайсыл нундар? Баягы афалул хамсадагы нундардын түшүп калуусу, э. Ошондо мажхулду өзүн алып келдик. Бул юфалу болчу, э, айн барабарына фатхалу кылабыз. Бирок лан келгендиктен, лан эмне дейт? Феил мудорилердин баардыгын, мейли ал мажхул болсун же болбосо маалум болсун, баардыгынын аяктарыны эме, фатха кылат. Ошондо лан юфалу эде, бирок башына ланды койгонубуздан юфала болду. Лан юфала, лан юфала, лан юфалу. Бул жакта нундарды түшүрдүк, э, муну ол афалу хамсалардан, э. Эми женский родко келгенде лан туфала, лан туфала, лан юфална. Мунукун түшүрбөдүк. Неге? Себеби бул жам муаннас болгондуктан, бул эмне дедик? Мабни дедик. Бул эч качан өзгөрбөйт дедик. Ошондой эми мухатаб мужской родко келгенде лан туфала, лан туфала, лан туфалу. Бул жерде экөөнүн нунун түшүрдүк, бул жакты фатха кылдырдык, э. Женский родко келген лан туфали, лан туфала, лан туфална. Бунуку да өзгөрбөйт, анткени бул жам муаннас болуп жатат. Ошол себептен лан уфалу, лан нуфалу болуп болот. Сиздерге баягындай эле тапшырма эмне экен? Могулорду жазып жаттайсыздар жана жогору жактагыларды да жаттайсыздар, иншалла. Сиздер да шам болуп калдыбы, намаз окуңуздар. Мен дагы намаз окуп калайын, анан дагы улантырабыз. 10 мүнөттөн кийин сабакты улантырабыз, э.